Мен дагы үйлөнгүм келип жүрөт. Кимге? Подружкаларына. Тетиги кыз жакты. Конкурста ким чыгат десе, мен дегим, үйгө куруп кетпейбиз, приз менен кетебиз. Анда өзүң чыгып конкурска катышпайсыңбы? Мен сага окшоп шпагатка отура албайм. Доске, жөн отурбай, кыздар менен таанышып отурбайлыбы? Мен уялам. Тетиги аял сага окшош экен. Койчу. Доске, кыз болгонуңда сени алат элем. Жөн отурчу. Бирок чын эле ала белем? Неге мага окшоп көк түстө кийинип алдың? Тескерисинче, сиз мага окшоп кийинип алыпсыз. Жок, сен мени туура кийинип алыпсың. Ичимен жиним келип атат. Че-то скучно болуп кетти го. Дагы ичебизби? Ооба, дагы ичебиз, дагы көп ичебиз. Столдун астында коньяк бар, ойлонбо. Эшикке чыгып ичпейби? Макул. Азыр антрактта ортого чыгып, шпагатка отурам. Кааласаң, экөөбүз бийлейли. Мен шпагатка отурам, сен аркага сальто секиресиң. Доске, носкимди тетире кийип келип алыпмын. Кечээ охотага чыктым. Алдымдан эки аюу чыгып калды. Мылтык менен мелдеп туруп атсам, ок тегеренип тегеренип барып туруп көзүнө тийди. Анан экинчи аюуга мээлеп туруп тарс этип атсам, тийбей калды, жанынан өтүп кетти. Биринчи аюу эмне болду? Насмерть өлүп калды ошол жерде, кыймылдаган жок. Анан мылтыкты октодум. Мылтыкты октогонго чейин экинчи аюу чуркап жаныма келип калды. Мылтыкты сразу көтөрдүм дагы, тарс тарс этип атсам, могу жерине тийди. Азыраак жеп отурчу, элдин баары сени карап отурат, көп жейт экен, тойбогон аял экен дейт. Эй, койчу. Мен тойго жегени келдим, көп көп жеп, жей берем, өзүм билем. Бүгүнкү эми соноктун мүмкүн тоголок баштарынан ушундай сонун видео. Келиңиздер.